Так, слева от меня боец весовой категории 93 килограмма, его вес составляет 80 килограмм, рост 8 сантиметров, ему 25 лет. Представляет команду Fighter KG, Дагестан. Тренер Кенджибек Шахиров. Тренер по его псевдоним Амирхан. Акива Улан-Бэ. В красном углу. Весовая категория 93 килограмм, ему вес составляет 92 килограмма. Рост 175 сантиметров, ему 26 лет. Чемпион Узбекистана по джиу-джитсу. Бойцовский клуб «Ахмат», тренер Кадыр Надыров. Встречай. Йосуфа Мухаммад! Салмастару, Кадырман мекендештер, НТС Спорт телеканалы назарыңыздарды. Баткен обласының Лейлек районына қарашту Исфана мұшол шарчасына бұрмақчы ұз жана VF78 Pro Fight 33 мелдешінен мұшол ең бер мұқты мұшкерлерін ортасындағы мелдештерге дағы келіп жеттік десек болот. Демек 93 килограммға чейінгі салмақ чемпиондықтағы қармаштар көк бұрыштан шыққан біздің мекендешіміз Уланбек Акимов аға қаршы өзбекстандық Мухаммад Юсупов. Демек Мухаммад Юсупов азыр жон жерден ұшыл джиу-джитсу менен дағы алектенбегенін көрсетеді. Ал эми Уланбек Акимов Fighter KG клубунан анындағы грэплинге мықты. Демек жерден қарсыласынан ұшыл менімше оңой менен дағы жеңішті тарттыра қой болса. Ал эми қызматыңыздарда мен Бахтияр Кыдыралиев болмокчумун. Мушкерлер болсо бізге сөз түрді өзлерінің ұшыл бардық жақтан қандай ғана учурга болсун мықтылыгын көрсөтүүгө даяр. Демек Уланбек Акимов 25 жашта, боюнун узундугу 180 сантиметр. Ал буга чейин профессионалдык рингде беттешүп көргөн эмес жана ушул спорттогу кайманаты Амир Хан деген экен. Демек Амир Хандын ушул рингде дагы адилеттүү хан боло алабы экен аны байкап көрөбүз. Мухаммад Юсупов 26 жашта, боюнун узундугу 175 сантиметр. Надир Кадыровдун кол алдында Ахмат ушул спорт клубунда дагы машып келет жана албетте октагондун сеткасын ушул кармабоого дагы эскертүү берет. Демек жок Мухаммад Юсупов. Ой-ой, куаттуу жалгы сокку менен кирип барды. Анын бардыгын Уланбек Акимов тосуп алууга дагы даяр жана чындыгында азыр биз ушул эскертүүлөрдү дегенбиз, бирок мынтип колдорун гана чүйрүүгө чакырат. Чындыгында эми торду кармоонун кереги жок. Адамдашы алда канча ушул тулку денеси боюнча дагы чымыр денелүү экенин көрдүбүз. Аны мындай спортчуларды кармоо дагы алда канча кыйынга турат жана кезектеги тейкдаун Мухаммад Юсуповтон бар жана өзбекстандык спортчу каршылашынын үстүнө келип туруп алгандан кийин балким аны ушул күрөшкө эмес өзүнө жакын жолотпой Уланбек Акимов уруп тээп аралыкты сактап беттешип өткөрсө дагы мыкты болор беле анысын дагы ким билсин. Байкайбыз, көрөбүз. Азырынча колдорун толугу менен байлап алды Мухаммад Юсуповдун буттары. Мына ушул жакшы өзүн билебиз, ал күрөшүп андан ары жерге жаткырып алгандан кийин өзүнүн соккуларын дагы орундатууга умтулат. Ал ортодо мекендешибиз Амирхан ушул мыкты коргонууну көрсөтөт жана Fighter KG клубунун өкүлү азыр ушул 3 мүнөттүк убакыт гана эми артта калды, андыктан толугу менен каршылашынан ушул коргонуунун кажети жок. Ага муш узатып өзүнүн дагы ушул соккуларын көрсөтүш керек. Ой-ой, Улан деп буйурмандардын сүрөнгө алуусу дагы өзгөчө. Мунун дагы башка себептери болушу толук ыктымал, анткени ушул жергиликтүү мушкерлерди мындай өзгөчө сүрөнгө аларын дагы жакшы билебиз жана азыр Уланбек Акимов менен Мухаммад Юсупов мынтип бири бирин кармоодон майнап чыкпагандан кийин эми албетте алар туруп беттешип өткөрүшү зарыл жана Уланбек Акимов каршылашын толугу менен күтөт. Ал ортодо Мухаммад Юсупов
Дагы бир ыңгайлуу жер ийилип алды. Ой-ой. Өзүнчө отурбаш керек эле Балли. Мына ушул жерде Уланбек Акимов. Жоң гана мына ушул атандашын үстүнө чыкпай бир нече миңдеген ушул адамдардын кубанычына дагы менимче түрк болду дагы азыр беттештин бүтөрүнө 45 секундадай убакыт калганда жергиликтүү көрөрмандар дагы улан улан деп сүрөнгө алат жана каршылашынын үстүнө отуруп алган Уланбек Акимов мына эми абайлоо менен ушул беттешти өткөрсө болот бирок жүзүүчү Мухаммад Юсупов ал көпкө создук турбай эле беттешти өткөрүүгө даяр жана ой-ой өтө бир агрессивдүү түрдө мелдештин убактысына мурда дагы жыйынтыктоого анын ашыгып жатканын көрүүтөбүз канча дагы байкайбыз каптал хуктары бар жана мынтип алгачкы раунд соңуна чыгат жана биз албетте спортчулардын ортосундагы экинчи раундда мелдешим өзгөчөлөр чындыгында бүтүлөт анткени мына биринчи раундун соңунда алардын тирешүүсү беттешип өткөзүүсү муктебияр деңгээлде курчуп бараткан күтөбүз экинчи раундду второй раунд жана экинчи раундун мына ушул башында дагы мекендешибизди сүрөнгө алгандар көп ой-ой каршылардын көздөрүн ушул хайкикти орундап көрдү андан майнап чыккан жок айланып тээп көрөт албетте эгерде мындай орунсуз тепкилердин дагы кереги жок болгону мына ошол болушунча ошондой кайлык менен абайлоо менен каршылашына кирип барып алса анда Уланбек Акимовго бир аз кыйын болуп калат дагы Мухаммад Юсупов жалгыз кулат сокуларга басым жасап көрдү андан ары эми жүзүүчү мынтип каршылашына кирип барып өзүнүн кубаттуу соккуларын жолдоп жатканын дагы көрүүдөбүз жана азыр өзбекстандык спортчуну болушунча өзүнө жакын жолотпой ушул кубаттуу соккулар менен дагы Уланбек Акимовдун аракеттери керек ал ортодо үч бурчтук ыкмасына Уланбек Акимов мунтуга умтулат жана буттары өтүп кеткен экен мына ошол жерден эми мына ушул баарыбызга түшүнүктүү деп түшүнүктүү кылыш үчүн треугольник эсеп болот же болбосо үч бурчтук мына ушул ыкмасы менен дагы каршылашын мунтуга ыңгайлуу бир кез келип калгандай аны менимче файтер кечинин спортчулары мыкты орундаганды дагы билет каршылашын болушунча өзүнө киргизбегенге умтулган жана жок мелдешти мынтип токтотуп койду жана өзбекстандык Мухаммад Юсупов мынтип мөнөт номурда жеңишке жеткен дагы көрүүдөбүз чындыгында Амирхан деп аталган ушул кайманатка ээ болгон Уланбек Амиров Акимов треугольник алып кеткенге дагы даяр болуп барып атам биз мына ошол үч бурчтукка алабы деп дагы күткөнбүз бирок жок соңунда Мухаммад Юсупов жеңишке жетип олтурат 31 секунду остановка секундантами победа одержал Юсупов Мухаммад демек Мухаммад Юсупов жеңишке жетет бул жерде Уланбек Акимовдун секундантары мелдешти дагы ошол жүрүшүн токтотуп